Bulardan kılgan kızmatı bizge karaganda dağın artık çoğuttu. Karaganday mitingde dönüştür olacak. Oşlar ağır bir kılgan işler için cevap veriş gerek. Aladan gerek koltuğa mizamdarın biri yok. Demokratiyanın aralçısı degen öz statüsten acırayım. Бул имарат жогорку кеңешке тиешелүү. Так ушул жерде эл тарабынан шайланып келген жогорку кеңештин депутаттары карапайым калктын кызыкчылыгын коргогон мыйзамдарды кабыл алышат. Эл өкүлдөрү кабыл алган мыйзамдардын негизинде өлкө эли күн кечиребиз. Бирок айрым учурларда эл өкүлдөрү тарабынан коомчулукка жага бербеген талаш тартышты жараткан чуулгандуу мыйзам долбоорлору дагы сунушталып жүргөнүнө күбө болуудабыз. Андай мыйзам долбоорлордун бири жогорку кеңештин депутаты Надира Нарматова сунуштап жаткан бейөкмөт уюмдары боюнча даярдалган мыйзам долбоору. Эгер эле бул долбоор колдоого ээ болсо, бийликтин кетирген кемчиликтерин бетке айткандардын баары чет элдик агент аталып калат өңдүү. Ачуу чындыкты өкмөт акырынан акча албай долбоор жазып, ошонун негизинде иштеп жаткан бейөкмөт уюмдар айтып келет эмеспи? Негизи эле 2014 жылдан бери Кыргызстанда өкмөттүк эмес уюмдардын ишмердүүлүгүн көзөмөлгө алуу аракети болуп келген. Алсак 10 жылдай мурда эле жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаттары Турсунбай Бакир уулу жана Нуркамил Мадалиев чет жактан каржы алган уюмдарды чет элдик агент катары таануу жөнүндө мыйзам долбоорду даярдашкан. Ал демилгечилердин катарында учурда бейөкмөт уюмдары жөнүндө мыйзам долбоорун сунуштап жаткан жогорку кеңештин депутаты Надира Нарматова да болгон. Ал учурда азыркы мезгилден айырмаланып, Кыргыз Республикасынын юстиция министрлиги да долбоордун конституцияга каршы келерин билдирген болчу. Бирок Надира Нарматова мыйзамдын кабыл алынышы зарыл экенин айтып жүрдү. Бул дагы биздин эмгегибиз да. Себеби биздин мамлекетке бүгүнкү күндө эң бир зарыл абадай таза абадай керек болуп турган мыйзамдардын бири. Ошондуктан ушул мамлекеттеги биздин мамлекеттик органдардагы кызыктар болгон үчүн бул мыйзамдын кайра улантып экинчи окууга киргизилишине кызыктар болуп атса керек. А биз сөзсүз түрдө кызыктарбыз. Айтмакчы, Атамбаев өзүнүн президенттик мезгилинде бейөкмөт уюмдар айрым ЖМКлар өлкөгө каршы иш алып барып жаткандыктарын билдирген жайы бар. Акча алган НПОлор жана маалымат каражаттары да чоң салым кошуп жатат. Мына өзгөчө азаттык деген ыйык атты жамынып алып, Америка Конгрессы тарабынан каржыланган Радио Свободанын Кыргызстандагы филиалы өзгөчө жан талашып атат да. Бирок Алмазбек мырзанын келгели кетип, абак азабын өз жон териси менен сезген учурда өзүнүн катачылыгын мойнуна алган. Күч органдарына азыраак ишенүү керек экен. Мындай структураларга аз ишенип, элге, социалдык тармактарга, НПОлорго, жарандык коомго көбүрөөк ишенүү зарыл. Менин катачылыгым ушунда болгон. Сооронбай Жээнбековдун президенттик мезгилинде деле бейөкмөт уюмдар мишенге алынып жатты. Ал учурда жогорку кеңештин депутаты Бактыбек Райымкулов бейөкмөт уюмдарынын финансылык иш аракеттерин көзөмөлдөө жөнүндө мыйзам долбоорун алып чыккан. Биз суранат элек ушул соцкомитеттен дагы ушул мыйзамды кийинки жумага алып чыкканга. Анткени мына эки окуу бир эмес эки окуудан өткөн. Азыр мына үчүнчү окууда турат. Болбосо бүгүнкү күндө мына Кыргызстанда коммерциялык эмес уюмдардын арасында батыштын кызыкчылыгы менен ар кандай митингдерди уюштуруп атышат. Ошолор ар бир кылган иштер үчүн жооп бериш керек. Жогорку трибунада да бейөкмөт уюмдар тууралуу мыйзамга карата ар кандай пикирлер айтылган. Булардын кылган кызматы бизге караганда дагы артыкчылыктуу, элге көбүрөөк пайдасы тиет да. Андан келип алып бул биз граждандык секторго кайрадан үстөтүнө мыйзам алып кысымчылык көрсөтүүнү бул абдан туура эмес. Себеби булай ансыз эле отчетносу бар булардынчы. Бактыбек Райымкуловдун сунуштаган мыйзам долбоору дагы жүзөгө ашкан эмес. Бирок мыйзам долбоор ошон менен эле токтоп калган жок. Жапаров бийлигинин тушунда кайрадан көтөрүлдү. Жогорку кеңештин депутаты Надира Нарматова чет өлкөлүк өкүл тууралуу мыйзам долбоорун 2022 жылдын ноябрында коомдук талкууга чыгарган. Надира айымдын бул долбооруна авторлош болобуз деген депутаттардын жоон тобу кошулуп, бирок айрым депутаттар баш тартышты. Ачып кеткен себеби башка көп нерсе жазып калган. Өтө көп мындай талаптар да. Мисалы аудит текшериш керек экен. Аудит текшерсең кереги жок бул деген частный организация. Аудит деген бюджет баса текшерет. Прокуратура текшериш керек деген ал эмнеге текшерет? Ошондуктан мен өзүмдүн пикирим алды, мен мыйзамдын демилгеси чыккамын.
Мен бул мыйзамга каршы болом. Ал эми негизги демилгечи сунушталган мыйзам долбоору заман талабына ылайык деп эсептейт. Адам укугу тебеленет атат, башка болуп атат деген сөздөрдү биз кабыл ала албайбыз. Демилгечи катары, анткени бул мыйзам мамлекеттин гана кызыкчылыгын кармап, кыймыл аракеттердин бардык ачык болсун, отчётуңду тапшыр. Эмне болсо көрсөткүн дагы, отчётуң бир жылда бир жолу отчётуң тапшырып, аудиторлук текшерүүдөн өтүп, бүт вертикалдык түрдө бөлүмчөлөрдүн иш аракеттерин канча адамды иштетсең дагы бардыгынын айлык акысы көрсөтүлсүн, соц фонддун алыктын баарын төлө, ачыктык туруп жумушуңду жасай бергин. Эч кимге тыюу салган эч ким жок. Надира Нарматованын чет өлкөлүк өкүл тууралуу мыйзам долбоору интернетте да катуу талкууга алынган. Анда ашыкча чектөөлөр, адам укуктарына каршы келген жоолор бар экенин айтып чыгышты. Кыргызстандын кылмыш жаза кодексин өзгөртүп, четелдик агенттерди жана аларды үгүттөгөн адамдарды катуу жазалоону көздөйт. Сунушталган мыйзам боюнча четелдик агенттер 5 жылга чейин эркиндиктен ажырайт. Сөз эркиндиги чектелет. Жарандар менен журналисттер бийликти көзөмөлдөбөйт. Жана сын айта албайт. Ал эми Кыргызстан демократиянын аралчысы деген өз статусунан ажырайт. А президентибиз Садыр Жапаров өлкөбүз нукура демократиялык жолду тандап алганын бийлик үзөңгүсүнө бут салгандан баштап айтып келет. Кыргызстан Орто Азиядагы эң бир демократиялык принциптердин бардыгын бекем карманган өлкө бойдон калдык жана калабыз. Чындап эле президентибиз Садыр Жапаров айткандай, демократиялык өлкө боюнча калдыкпы же башка жакка карай багыт алдыкпы?